Sizler menen мынакей таң эрте кайрадан түздө эфир аркылуу биздин куттуу студиябыздан амандашып, саламдашып жатканыбыздан кубанычтабыз. Нарын облустук телерадио компаниясы акыркы бир жумадан бери жаңы студияда Теңиртоо таңы деген көрсөтүүсү аталышта 1 сааттык программа менен эфирге чыга баштады. Талаптагыдай шарттын жоктугунан токтоп калган таңкы программанын кайрадан жанданышы жамаат менен бирге көрүүчүлөр үчүн жагымдуу белек болду. Караган студия таңкы эфир мынакей түз эфирде ооба чыга баштады. Буга чейин мына көптөн бери токтоп эфир жок болуп аткан. Мынакей жаңы студиянын бүтүшү менен абдан мыкты болуп калды. Баарыбыз үчүн алып баруучулар, келген меймандар үчүн бардык ыңгайлыктар түзүлүп, эң мыкты болуп калды бүгүн. Жаңадан ишке берилген студиянын бүгүн салтанаттуу түрдө кызыл тасмасы кесилди. Ага улуттук телерадио берүү корпорациясынын башкы директору Болотбек Тилебаев баштаган жамаат менен бирге жергиликтүү бийлик өкүлдөрү катышты. Заманбап жасалгаланган куттуу жайды курууга Нарын облусунун Теңиртоо өнүктүрүү фондунан 2 миллион сом каражат бөлүнгөн. Ошондой эле Ааламстрой курулуш компаниясы демөөрчүлүк көрсөткөн болсо, УТРК жетекчилиги техникалык колдоо алды. Ушул УТРКнын жалпы мамлекеттин саясатын, облустун социалдык экономикалык абалындагы маселелерди, көйгөйлөрдү элдин үнүн жеткирүү Биз баарыбыз бирге чогуу иштейбиз деп мен сизди ишендирип турам. Улуттук телерадио берүү корпорациясынын курамына кирген облустук телерадио компаниялардын мындан ары материалдык техникалык базасы жакшыртылып, көрсөтүүлөрдүн сапаты артып, кызматкерлерге колдоо болот. Мындай пикир жамаат менен болгон жолугушууда айтылды. Мурдагыдан айырмаланып сиздер азыр улуттук статустагы чоң телерадио корпорациянын кызматкери болуп калдыңыздар. Бул деген сиздердин айлык маянаңыздарга дагы бир топ көтөрүлүшүнө көмөк болот. Жана ошондой эле бүгүн мына материалдык базасын чыңдоо ну ойлонуп биз дагы Нарын УТРК Нарынга бир машина автомобиль, бир видеокамера, бир монтажный стол атайын белеке бердик. Буйруса мындан кийин дагы колдоолор болот. Маалымат үчүн айтсак, Нарын облустук телерадио компаниясында жалпы 30 адам эмгектенип, күнүнө 17 сааттык программа менен эфирге чыгып келет. Анда өлкөнүн анын ичинде Тоолуу облусунун аймагында болуп жаткан жаңылыктар, маданий, социалдык жана башка көрсөтүүлөр камтылган. Чыпара Садыкка Зиева, Жолдош Курманбеков, Нарын жаңылыктары.